Саламатсыздарбы, замандаштар! Биз Алоэ Вера Форевер компаниясында иштейбиз. Компания 44 жыл иштеп атат, биздин Кыргызстанда 13 жыл болду. Карагылачы, кандай сонун результаттар болуп атат. Сиздердин алдыңыздарда дагы бир эң сонун результат. Өзүңүздү тааныштырып кетиңиз. Менин атым Тойчубеков Тажыбай, 68-жылдуу болом, 54 жаштамын. Эмне деген оору менен ооруп келдиңиз эле? Мен Москвадан келдим эле. Бул жерге келгенде диагноз ксерос жаңы башталган и эхинококк бар деп. Ксерос печени и эхинококк. Андан кийин? Андан кийин ушул келинчегим Алоэ Вера компаниясында иштеген, өзүм да Москвада иштеген мурда, билем бул компаниянын дарыларын. Буга барганыбыздын себепчиси балам болот. Ошол себептен ушул алояны иче баштадым. 15-майдан баштап ичтим. 2 ай ичкенден кийин эки жолу аппаратка түштүк, экөөнүн тең жакшы результат болду. Даже врачтар таң калышты, кандай изменение болуптур, кандай лечение кылдыңар деп. Алоэ сок ичтим дедим. Даже полный документтери да бар, эми буюрса, аларды да көрсөтөм. Бул Алоэ Веранын ишеничтүү соктору, коркпой алып иче бергиле. Мына мен уже айыгып чыктым. Ушул компанияга чоң рахмат. Биринчи аялыңызга рахмат, таштады. Анан кийин ишенип ичирдиң да, э? Ооба, мен өзүм эрикмин. Бул компанияга ден соолукка байланыштуу балам аркылуу келгем. Бул компанияда 2 жыл, негизи продукцияны колдонгонума 4 жыл болду да. Анан ошол диагноз уккандан кийин менин бир тууган ушунун мүкөлөрүмдөн үчөөсү ксероз печени менен өткөн да, өтүп кеткен. Ошол себептен мен больницага баргым келгени жок, больницага акчаны короткум келгени жок. И ушу алоэдон Вайтал 5 деген программа бар, ошону, анан паразитарный программа бар, ошону ичирип отуруп, мына 2,5 айда кайра УЗИге түшүрсөм, уже приостановились деп айтты, уже боор кайра калыбына келип баштаптыр деп айтты. Анан, естественно, сурашты, эмнени ичирдиңер деп. Мен алоэни ичирдим деп айттым. И бул да айтыптыр. Эми шүгүр эле кылып, ушул до конца ичип атат. Эми буюрса, 6 ай ичиребиз деп отурабыз. 6 ай ичиргенде бул обновление клеток дейт да, эски клеткалар, өлгөн клеткалар кетет да, ордуна жаңы клетка пайда болот. Бул деген боор жаңырат деген маанини түшүндүрөт. Ошол себептен баарыңарды чакырам, бул доказательство. Ошондой эле мен өзүм оптовойго өткөм Москвадан. Мындан бир эки жыл мурда ичкен элем муну. Кийин бунун компаниянын баары.